Саламатсыңарбы, сүйүктүү балдарым! Кандайсыңар? Маанайыңар жакшыбы? Ой, азаматтар, менин да маанайым эң жакшы. Балдар, бизде канча мезгил бар эле? Туура, төрт. Алар: кыш, жаз, жай, күз. Азыр бизде кайсы мезгил? Карагылачы. Туура, азыр бизде кыш мезгили. Бүгүнкү сабакта, балдар, силер кыш мезгили тууралуу маалымат аласыңар, кышында кайсы майрам бар экенин билесиңер, кыш мезгилине болгон кызыгууңар артат. Кышында кар жайт. Кар ак кристаллга окшош апапакай болот. Жердин бети ак түскө бөлөнүп, бир кооздукка бөлүнөт. Кышында балдар эшикке чыгып, кардан аяз киши жасашат, коньки тебишет, чана тебишет. Кышында суук болот, кышкы кийимдерди кийиш керек: кышкы топпу, джемпер, куртка, колкап, моюн орогуч жана өтүк. Балдар, кышында бизде кайсы майрам бар эле? Бала атыны кооздойбуз. Кана, эстегилечи. Туура, Жаңы жыл. Жаңы жылда бизге Аяз ата менен Аяз кыз келет, белек алып келип берет. Келгиле, балдар, Аяз атанын табышмагын табып, белегин алалык. Элексиз элеп даяр ун берет, жебейбиз аны, турмушта керек. Ар жылда келет. Бул эмне? Албетте, бул кар. Азаматтар, анда, балдар, силерге үй тапшырма: аяз кишинин сүрөтүн тартып, мага жөнөтөсүңөр. Анда саламатта калгыла, жылуу кийинип жүргүлө.